Assalamu alaikum ardaktuu zamandaşlar, jalpı mekendeşler, teskalarçılar, sağ salamatsızlar mı? Bugün sizlerge Karasu'dan satka koyulgan dağı bir üydü çağıldırıp körsötüp berem. Daregin bilip alıñızdar, azır Oş Karasu jolunun boyunda Ağörgönün baştapkı bölügünde turabız. Bul jağa tüz ile Oştun beri tüşöstür, Telimandan ötöstür, Mürzödön ötöstür, Rossiya zapravkasına gelestir. Jakşı bilseñizder kerek, mınal sizler görüp turgan. Mundan ары бир аз эле жүрсөңүздөр, тетиги мунарасы көрүнүп турган жаңы мешитке барасыздар. Андан ары дальше айдасаңыздар базарга, банкка барасыздар. Ал жакка өтпөйт экенбиз. Россия заправкасына бет маңдай эле күн чыгыш тарапка мына бул мойканын капталынан түптүз эч жака бурулбастан жүрө беребиз. Бул жагынан центральный жолдон эсептегенде тетиги аркы тарабынан экинчи көчөгө киребиз. Жүрүңүздөр. Жүрүңүздөр. Мына Кете жаткан унааны көрдүңүздөрбү? Мына ушул Mitsubishi'nin артынан кете беребиз. Мен мына бул жолду ойлоп, бери күн чыгыш тарапка 500 метр жүрдүм туугандар. Жороев Келдибек көчөсүнөн сол капталга мына бул сиздер көрүп турган көчөгө бурулуп, оң капталдан биринчи эмес, тетиги унаалар турган 4-үйгө кирип бара берет экенбиз. Перед последний көчө, мындан кийин бир көчө, андан ары сиздер Телмандын айлампа объездной жолуна чыгасыздар. Жүрүңүздөрчү. Туугандар, көрүп турасыздарбы? Ассалому алейкум. Кандай сага? Амансызбы? Кызматка чакырган экенсиз. Үйдү сатка коюп турсуз. Ага өргөдө экен да. Бул жагы негизи ага өргөдө мына ушул тараптан көчө саналат беле? Мен адашпасам. Туура эле айттымбы? Ошондо экинчи көчө болуп калат мына бул турган көчө. Тетиги таза суулар барбы? Кранттар иштейби? Иштейт. Кранттар иштейт. Шагалдар төшөлүптүр. Мына мындай түнкүсү жарыктандыруучу жарыктардан коюлуптур, көрүп турганыңыздардай. Эми үйгө өтөйлү, үйгөчү. Kanca sotuk yer, uzun turası üydün degende. Ayta veriniz çağa. Emi uzunu 20 metr. 20 metr. Muna uzundan turgan üy. Yer 20 4 sotuk. 4 sotuk. Oşondo 20'ga 20 bolup kalabı yeriniz. Oo. Üydün yerdin bit barın ile üy kılıpsız da uzunundan. Arkasından yer taştalgan mı taştalgan emes be? Tetiki yerinden. Taştalgan. Taştalgan. 1 metrçe taştalgan. Andan ar saset degende. Jakşı. Kanca bölmeden turatayım bu uyunuz. Үй 4 бөлмөдөн G формада салынган. А, G форма бул. Ички тарабы дагы барбы? Ооба. Шыбактары бүтүптүр, сырты, ичи бүт бар дегендей. Жогорку тараптары мына бул сиздер көрүп тургандай шифрдан экен. Суу түтүктөрү коюлуптур, өсүрмөлөр өсүрө элек экен. Аны кел өзүңүздөр карайсыздар. Мына бул свет сизге киргенби? Же тетик соседке кеткенби? Соседке. А, соседке кетиптир. Воротан жагы эле коюп турсуз. Ооба. Жанагы бир 70 миң, 80 миңдик ворот окшойт мунуңуз, а? Ылдый өзүнчө ачылып, жогорку тарабы өзүнчө ачылып дегендей. Жүрүңүздөр туугандар ичкери кирели. Үйдүн алдыңкы тарабы көчө тарапты караганда мына мындай 4 терезе бар экен. Воротанын жаңы эле коюптур, рекламалардан жаңы эле жабыштырыптыр дегендей. Биз ичкери кире беребиз. Агым суу бар экен мынакей. Үйдүн алдынан суу агып атат. Жогорку тарапты билесиздер, Савай каналы дегендейчи. Баксакты, газонду кыла бересиздер. Биз ичкери кире берели. Ана бисмилла. Мына жерге жанакы карда, жамгырда унааны токтотот экенбиз да, Худай кааласа. Жогорку тараптары, шыбактары бар, бүтүптүр. 4 сотук болгондо айланасы бүт бар забор мына ал сизге карайбы? Ооба, бизге карайбы. Коргон. Ооба. Анын тетиңиз неме болду? Ал туалет болуп казылган. Ажаткана. Ажаткана. Казылган. Ооба. Үстүн жапсак болду. Ооба. А бул жагы мына ал соседке чейин барат экен, а? Ооба, бул дагы. Жакшы. Үйдүн ичкерки тарабынан көрсөтөлүчү бирчи. Мына бул жамгырларын, сууларын, бүт барын үйдүн ичине түшө турган кылган экенсиздер да. Туура эле айттымбы? Ооба, ичине түшүп. Сыртка чыгып кете турган эме кылса болот. Тетиги арка дегениңиз? Ооба, арка. Үйдү көрүп атасыздар туугандар, G формада суулар бүт бар өзүнүн ичине түшө турган болуптур. А мына мындай лестницалары андан ары временка кылсаңыздар да болот экен ичкерки тарабы мына ушундай. Бул жагында G тарабында 2 бөлмө, ал эми ылдыйкы тарабында дагы бир 2 бөлмө бар экен. Мына тетиги тешип-тешип койгондорубуз эмне болду бул? Алдагы эми полго. А полго? Ооба. Жыгачтарды кааласа тетиги темирлерден өткөзсөк боло берет дегиз а? Шиверлерди жана башка дегендей. Демек түбү подвал кылсак болот. Бул дагы ошо бир комната подвалга, бул дагы деле эшиги бар. Мына ал тарабындабы? Ооба. А бул жагы подвал экен да өзүнчө, а? Ооба. Жердин түбүнө канча кирди эми бул үйдүн фундаменти? Точно билбейбиз. Точно билбейбиз. Качан салынды үй? Канча жыл болуп калды? 2-3 жыл болуп калды. 2-3 жыл. Ооба. Жакшы. Өзүңүз ушул жерде ылдыйракта эле турат окшойсуз. Ооба, биз эле ушул жакта эле жашайбыз. А жүрүңүздөр. Мына ал оң тарабынан мен баштай берем туугандар. Лестницасы бүт бар бүтүптүр. Мына ал жерге кааласаңыздар пластик терезелерди коесуздар. Өзүнчө бир временка, өзүнчө бир бөлмө болуп калат. Халат ийнек жана башкаларды койсоңуздар болот дегендейчи. Мына ал лестницадан
Çıkat ekenimiz, kalasanızlar on tarafka, kalasanızlar sol tarafta o bölmeye giriyor etkenizler. İçkerki tarafına da terezeler koyuluptur. Ben on tarafına giriyorum, mal canağı. Sizlere gaitkan göçü tarafta bölme tuğandar iki tereze koyuluptur. Gün batış tarafında. Bölmenin işi uzun turasını bol yolda aytayın, 3-5 bol yolda albette. Dedik ıldıkı tarafını kalasanızlar, padval, içinden çöğe turan padval kılasanızlar bulut, kalasanızlar tolturup, stajka kılaslar degen de. İçkerki şıvaklar mına uçunday. Montajlar biteleyken ağa? Joğurku, ılaylarız ya. Alar basılgan. Basılgan mı? Ava. Ulay işte, bütüptür, yürümeyiz ağa. Mına alacağınız ya, memen kana olacak. Ma resim sana ayvay büyük kılıptırsızlar ha? Resim sana ayvay büyük kılıptır. Tuğandar meymen kana ayvay genen uzundan uzun degende. Turası 3, uzunu 6 jarımdan göğürek bulgun meymen kana eken. Bu jağı jana ağam aytkanday. Mına alacağından koşumça kuruluş, koşumça eşik bar eken. Padval katayın girip çıkkanga. Kışındası tamak açtı. Aşıkça buyum tayımdı. Gerektiği jabdıktardı koysanızlar bula turgan jer eken. Geneniken ayvay çoğun meymen kana eken. Bu jağdan şıv algan. Joğurkulay işleri bütkön jana aytkanday. Жүрүңүздөр, Времянкадан аркы тарапка чыгалычы. Бул жагыңызда да эки бөлмө бар дедиңизби? Ооба. Жүрүңүз. Лестница бүтүптүр. Көрүп атасыздарбы? Чекчейип турат, кафелге даяр, жана башкага даяр. Четинде мындай тосмолор катайын, связкалардан орнотуп коюшуптур. Биз акырын кире берели. Бул жагда эки бөлмө экен. Каласак, аркы эшигинен деле ачып алсак болот экен. Зимний печке коюп алсаңыздар болот дегендейчи туугандар, чакан-чакан эки бөлмө экен. Uzun turası 3-4 bolgon bölme. Görüp atasızlar. Ar bir bölmede birden terezi gün batış tarafında. Al emi andan ari sizler içkerki bölmeye giretkensizler. Bul jağdan 3-4. Mınal teşikleri jana sizlerge atayın surap körsöttüm tuğandar. Kalasanızlar şul jerden tetige jaka sivaska kılıp durup pol kılasızlar, kalasanızlar tol turasızlar. Ar bir bölmede birden terezi. Şıvağı jakşı eken. Kaysal jaktı ustalar şıva dile bunu. Aga. Şul jerdegi ustalar. Özü özünle ustalar mı? Jakşı. Эми бунун ички евро элементтери калыптыр десек болот экен да. Косметический. Ооба. Светтерин монтаж кылып, жогорку тараптарына гипсокордонду баштап, ичине обой дегендейчи. Мынал жерде шагалды төшөп, стажканы кылсаңыздар, унаңыздар ушул жерде турат. Андан ары бош жерди көрүп атасыздар. Бул жагы навести улап-улап кете бересиздер, кааласаңыздар эки кабат навес, кааласаңыздар үч очок, тандыр, жер кинен экен. Жер кинен. Кошумча склад жана башка дегендейчи. Ağadağın alımsın basanızlar bu jağına çakan koçkorbağa turgan navestlerdi koykanalardı kullansanızlar dele bol etken. Suunu gördünüzdür. Tetege sasetlerge okşop şul jerde jaşı oturmuştu geltiresler degen deyce. Baktardı görü otasızlarım sizler gelseğinizdir sizler de baklaslar kuday buyurursa 25. yılga kuday jetkirse mömesini uşul jerden alasızlar. Aga dokumentler kanday boldu uyudun? Dokument var jayında. Jayında o? Mınal köçödön ılıyga tüsök janakı jağı mektepke barabız mı kiriftağı? Андан ары бир аз жүрсөк жаңы мешитке барабыз. Жаңы мешитке. Маршрут каттайт ушул жерден. Ооба, бул жактан ошо бир маршрут жүрөт. Тетеге Достук көчөсүнөн, Центральный көчөдөн. Ооба. Таза суу бар, маршрут бар, мектеп, мешит бар, дүкөндөр бар, арыраак жүрсөңүздөр туугандар. Ал эми ушул эле жолдон түшүптүр, оңго жүрсөңүздөр сиздер айыл өкмөткө барасыздар. Сос документтерди бүтүргөнгө жакын жер туугандар. Көрдүңүздөр? Негизи азыркы учурда Телмандан Ак Өргөдөн куруук жердин өзүн табыш канча түйшүк жаратып жатат. Үйдү сиздерге чагылдырдык, көрсөттүк, документин сурадык, жайгашкан жерин тактадык дегендей. Ака, акчасын айтыңы эми канча деп атасыз? Эми акчасы биз 45 деп атабыз. 45 миң доллар. Ооба. Жакыныраагысы мында. Кеми болобу? Эми кеми. Сөзсүз болот да. Түшүп бересизби? Мен мында пулум нак. Мен берем, шытыр санайм дегендергечи. А, жакшы эле түшүп беребиз мындай. Обмен вариант барбы? Машине, квартира дегендей. Эми квартира болсо кайсыл жерден карайбыз анан ошо квартирага болсо сүйлөшөбүз. Кыскасы сүйлөшүү жолдору бар деңиз. Ооба. Номерди бересиз андачы. 45 миң доллар туугандар тез арада сатылат. Тетиги экрандагы номерлерге чаласыздар, байланышасыздар. Ак Өргөгө Телмандан кийинки эле Россия заправкасынан күн чыгыш тарапка жүрө бересиздер. Негизи ушул жактан көчө саналат. Экинчи көчөгө келе бересиздер. Үйдүн сыртыны сиздерге атайын фонго дагы коюп коебуз. Адашпай эле табасыздар. Төртүнчү үй туугандар. Биз кайтык. Соодаңыздарды берсин. Мына ушул үй сиздерге насип кылсын. Ушул жерде бабырап, жайнап, бала чака менен кайнап жашоо турмушту өткөзүңүздөр. Амандыкта жолугушканча.